Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрчүлөр. Эфирде Тегир менен Телеберүүсү, алып баруучу мен Айдын Бакырбек жана Перизат Айткурхан. Азыркы учурда коомчулук тараптан өкмөттүн пандемияга каршы ишмердүүлүгүнө көптөгөн сындар айтылып жатат. Ошо менен бирге бир нече саясий күчтөр бул өкмөттү отставкага кетирип, антикризистик өкмөт дайындаш керек деп сунуштарын айтып жатышат. Ошон үчүн биздин бул теманы талкуулоо үчүн конокто Реформа партиясынын төрайымы Клара Сооронкулова, ошондой эле Үмүт 2020 кыймылынын өкүлү Нурсултан Акылбек болмокчу. Саламатсыздарбы. Сөздү Клара айым сизден баштасак, Реформа партиясы бул кризис, бул өкмөттү кетирип, ордуна антикризистик өкмөттү куруш керек деп сунушун айтты. Ушундай оор учурда пандемия күч алып жатканда Кыргызстанда өкмөттү алмаштыруу демилгеси туурабы? Эми азыр өзүңөр деле көрүп атасыңар, пандемия учурунда өкмөт алмашты, туурабы? Анткени пандемия башталганда премьер-министр Абылгазиев эле, вице-премьери Алтынай Өмүрбекова эле ушул немеге жооп бере турган. Ковидке карата даярдыкка, эпидемияга карата даярдык, эпидемия менен күрөшүүгө эң башында жазында ушул коркунуч пайда болгондо башка адамдар эле азыркы мына ушул кырдаалга жакын баардыгы алмашты дагы, жаңы адамдар келди да. Ошон үчүн кандайдыр бир жүйөлөр мисалы ушундай учурда алмаштырса болбойт деген нерсеге карата мына биз азыр айтышыбыз керек, мына алмашты болгондо дагы иш алып бара албайт деген иш алып бара албайт, же болбосо жанагындай бир чатак иштерге катышкан деген ушундай бир күнөм салымы менен алмашылды да. Болгондо дагы саламаттык сактоо министри алмашты. Анан бирок алардын ордуна ишти алып кете турган ушундай немеде, ушундай кырдаалда чукул иштеп туруп ишти алып кете турган адамдарды коюш керек эле да. А тескерисинче андан да чабал адамдар келип калып атпайбы? Эми азыр өзүңөр байкап атасыңар, Аида Исмаилова деген өткөндө жүк келиптир, ошо жүктү тоскоону аэропортко барып атат. Ушундай мезгилде ошо вице премьер кыла турган ишпи, ошо эмне кылат барып жүк? Бул жерде ушундай бир пикир пайда болуп атат да, дал баштап калышты да, эмне иш кыларын билбей калышты. Булардын планы жок, булардын баягы ар бир кызмат ордун ээлеген адамдарды ар бир багыт менен бөлүп иш алып барган немеси жок, стратегиясы жок. Ошон үчүн бир жерден бир проблема чыкса эле ошол жака чуркамай болуп атат да. Ушундай бир мындай таасир калтырып атат булардын азыркы болуп аткан ишичи. Ошол себептен биз азыркы учурда мына кырдаалды эске алып, анан кийин дагы жаңы толкун болот деп атат. Жаңы толкун эгерде кышында боло турган болсо, ал ковид менен чогуу дагы ар кандай оорулар болушу мүмкүн, башка баягы кадимки инфекциялык оорулар болушу мүмкүн да. Ошол себептен азыркы күндө азыркы кырдаалды кетиш керек дагы, жаңы толкунга даярдык көрүш керек да. Анан биз чабалдыгын көрүп турабыз өкмөттүн, ушуну көрүп туруп жаңы антикризистик өкмөттү түзгүлө деп президентке дагы, жогорку кеңешке дагы ушундай талап койду. Чоң рахмат. Нурсултан мырза, сиз азыр ушундай азыркы күндө мындай кырдаалда өкмөттү алмаштыруу талабын сиз кандай баалайт элеңиз? Ушул боюнча сиздин оюңуз? Биринчиден антикризистик өкмөттү чакырганга кандай бир себеп бар? Биринчи, ковидке байланыштуубу же ковиддон чыгып экономикалык кризиске байланыштуубу? Эгер ковидке байланыштуу болсо өкмөттү алмаштырууга себеп жок. Анткени мына азыркы убакта өкмөт өзгөрдү, мисалы үчүн башчылары, премьер министр кетти, жаңы биринчи вице премьер келди, анан кийин социалдык блокту башкаргандан вице премьер келген, жаңы бирөөсү жазында келген, бирөөсү жайында келген, штабтын башкаруучусу гана өзгөргөн жок. Бирок жаңы өкмөт эгер мына азыр мына күнүндө өлгөн адамдын саны көбөйүп аткандай келгиси келсе, бул жаңы өкмөткө убакыт керек ошол ишке келигиш үчүн. Мисалы үчүн азыркы өкмөт ички ресурстар жок болгон үчүн тышкы ресурстарды пайдаланып атышат, башкалар менен сүйлөшүп жатат. Бул жаңы өкмөт келсе ошол ишке келигиш үчүн эле бир айдай убакыт кетет да. Мисалы үчүн азыркы жаңы келген вице премьерлер мисалы толугу менен ишке келгиши элек. Экинчиден
Жаңы өкмөттү түзгөнгө биз вакытты кетирип алдык, анткени жаз айларында өкмөттүн отчёту кабыл алынган, ошол убакта өзгөртүш керек. Азыр өкмөттү өзгөртүүгө себеп жок. Анткени 2 айдан кийин парламенттик шайлоо болот. Парламенттик шайлоодон кийин жаңы өкмөт керек. Бул жаңы өкмөт ошол ковиддан чыккан кризиске байланыштуу өкмөт болот. Ошол өкмөт ошол ковиддан чыккан экономикалык, социалдык башка кризисти чечкенге өкмөт керек. Чоорахмат. Султан Мырза, мына мурунку өкмөткө атайын мына карантинде убакыт берилген да, баарыбыз карантинде отурдук бир нече ай. Ошол учурда ушу ковиддин экинчи агымына даярдык көрсүн, больницаларды даярдасын, дары дармектерди сатып алсын деп мындай убакыт берилди да, толук кандуу даярдык көргөнгөчү, бирок ушул даярдыкты жакшы көрө алган жок. Азыркы учурда айтып атышат, мына күзүндө же кышында үчүнчү агым болушу мүмкүн депчи, үчүнчү толкун пандемиянын. Анан ушул биринчи даярдык көрө албаган өкмөт бизди Кыргызстандын элин ушу кышында боло турган балким пандемиянын үчүнчү толкунуна толук даярдык көрө алабы? Балким дагы даярдык көрө албай, дагы окошпойттор улуттук катастрофага айланып жиберишет. Өкмөт биринчиден катастрофага айландырып бериши мүмкүн эмес. Катастрофадабыз азыр. Бул катастрофадан биз кача албадык, кутула албадык. Анткени бул даярдыктар ошол жаз айында жүрүш керек эле жогорку кеңеш менен өкмөттүн башчылыгында. Экинчиден, экинчи толкун болобу же болбойбу, ал экинчи толкундун божомолу октябрдын аягы же ноябрдын башы болот да. Же ал болбой дагы калышы мүмкүн да, анткени Оксфордтук изилдөөчүлөрдүн маалыматы боюнча бизде октябрь айына биздин калкыбыздын көпчүлүгү ошол вирустан ошо ооруп бүтөт. Андан кийин ал бир эле ушул вируска байланыштуу, анан кийин эме жаңы шайлоого 2 ай калганда, жаңы шайлоодон кийин жаңы өкмөткө 2 ай калганда антикризистик өкмөттүн жаңы түзүлүшү кереги деле жок. Экинчиден ойлонушубуз керек да, ал антикризистик өкмөткө ким келет? Мисалы үчүн ал жерде дагы согласование болот, туурабы? Мисалы жогорку кеңештеги фракциялар менен президенттин аппараты балким келгиши мүмкүн, бирок ошол жаңы өкмөткө кимдер келет? Же ошолор келип туруп, мисалы ошол согласованияга эле бир 2-3 жума кетет. Андан кийин алар ишке келгишине эле дагы бир ай кетсе, бул биз уже октябрь айына келип калабыз. Биз элге мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Анткени октябрдагы 4-чү октябрдагы шайлоодо өкмөт же ошол өкмөттүн түзүмү, жогорку кеңештин түзүмү боюнча элдин добушу менен гана анан кийин кийинки кризистерге даярдансак болот деп эсептейм. Чоң рахмат. Ким Карайым азыркы суроодо биз ошол сиздердин партиянын атынан чыккан кайрылууну көрдүк да. Анан кайрылууда сиздер эмнегедир өз кайрылууңузду президентке жолдоп атыптырсыздар да. Эмне үчүн бул биринчиден мындай суроолорду туудурат экен да, президент өкмөттөн колуңду тарт, жанагы өкмөткө басым жасаба деп бир жактан кишилер айтып атат, бүт бийликти узурпациялап аттык деп. Ошол эле силердин партиянын мүчөлөрү анан кайра эле жаңы өкмөттүн түзүмүн түзүп бер деп президентке жогорку кеңешке эмес, президентке кайрылуунун себеби эмнеде болду? Жок, президентке дагы кайрылдык, биз жогорку кеңешке дагы кайрылдык. Анткени өкмөттү түзүүдө бул эки орган катышат да. Бул баягы расмий түрдө караганда, анан эми факт түрүндө карай турган болсок, мына азыркы иштеп аткан өкмөттүн көпчүлүгү бул президенттин адамдары, президенттин аппараты, президент өзү түптөгөн өкмөт. Буга чейинки деле премьер министр Абылгазиев мисалы президенттин баягы жакын жанында жүргөн жакын достук болуп эсептелинет да. Ошондуктан бул жерде президенттин жоопкерчилиги абдан чоң болуп атат өкмөт түптөгөнгөчү. Анан Нурсултан айтып атат, азыр жаңы антикризистик өкмөт түптөштүн кереги жок депчи. Ошол эле Оксфорд окумуштууларынын изилдөөсүн ала турган болсок, алардын прогнозу боюнча ковид азыр эгерде өрчүндөп күчөп кете турган болсо, мына бүгүн баягы башка статистика берилип атат, кудай жалгап азайып атат да. Бирок эртең кандай болот, бүрсүгүн кандай болот билбейбиз. Ал окумуштуулар айтып атат, эгерде башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын ала турган болсоңор, анда бир 10% орто неме менен алганда 10% калп мындай кандай десем баягы курмандыгы болуп калып атат да, ковиддин курмандыгы болуп калып атат. Биз кандай болбосун ошондой бир неме жагына даяр турушубуз керек. Ошондой коркунучка азыр
мындай тап берип ошону менен күрөшө турган мындай бир даярдыкты көрүп турушубуз керек да. Мына азыр өзүңөр көргөндөй мына жок азыр. Саламаттык сактоо министри жок. Ооруп атат дейт, туурабы? Ооруп атат. Өзү да улгайган киши экен. Эми жакшы болуп айыгып кетсин, бирок азыр клубтен кийин ошол ишти алып бара алабы? Алып барганда да мейли чыксын, мейли жумушка чыккан күндө дагы ошол ишти сапаттуу алып бара алабы? Эң баягы башкы санитардык врач дагы ооруп атат деген да ушундай бир маалымат кетти. Эки негизги фигура азыркы күндө ковид кризистен алып чыга турган кесиптүү адамдар дейли. Эки фигура. Азыркы күндө кечээ өзүңөр көрдүңөр, брифингке чыгып сүйлөй турган кишиси жетишсиз болуп атат. Саламаттык сактоо министрлигинде. Анан биз азыр кантип Исмаилова менен Бороновду карап отура беребиз? Мына ушулар бизди чыгарат депчи. Шайлоого чейин дагы 2 ай, 2 ай бар. Шайлоонун жыйынтыгы, андан кийин жогорку кеңештин биринчи отуруму, коалиция түзүү деген дагы бир 3 ай болот да. Мына 3 ай, 3 айдын ичинде азыркы кризистен чыгарыш керек дагы, кийинки экинчи толкунга даярдык кылыш керек. Мен бул адамдар ушул нерсени кылат деген эч кандай бир ишенимде жок. Мына өз үстүндө эле көзүбүз жетти, көрдүк, болуп аткан нерсени дагы координация кылып, колго алып булар иштете албатат да. Дары дармек жок. Каражат кайда кетип атат? Жарандык коом, мамлекеттик структуралар эмне иш кылып атат? Мына мен бүгүн 18 000 мамлекеттик кызматчы бар экен. Алар каякта? Эмне иш кылып атат? Алар эмне үчүн көрүнбөйт десем, мамлекеттик кызматчылар бүгүн Facebook'ta чычалап атат. Эмнеси чычалашат? Ушундай деңгээл, ушундай акыбалга ушулар алып келди го биздичи. Анан дагы биз азыр 3 ай буларга кармата коюп, мына силер баштадыңарбы, силер чыгара бергиле деген принцип менен азыр берип койсок болот. Бирок биз өзүбүздү ойлошубуз керек. Өзүбүздүн жакындарыбыздын өмүрүн ойлошубуз керек. Анан жөн эле принципке туруп, мына 3 ай силер баштагандан кийин вы сами расхлёбывайте деп отура берсек, анда баарыбыз кырылып калабыз. Азыркы күндө кризистен чыгарып келе турган, но ковид кризисинен чыгарып азыр бүт күчтөрдү жыйнап, ресурстарды туура бөлүштүрө турган Кыргызстанда андай адамдар аз эмес, көп. Өткөндө деле жанагы ким Абакировду өзү деле айтпады, мени коюп бергилечи азыр премьер-министр болуп деп. Кечээ болсо жанагы Байгутиев айтып атат, мен премьер-министр болоюн, мен көрүп турам кандай болуп чыгыш керек экен кризистен депчи. Койсун, ага чейин иштеп кеткен мыкты адистер бар, ошол эле Батыралиев турат, Абдрахманов кечээ программа жазып атат, мына мени коюп койгулачы азыр, мен чыгарып берейин деп. Анан саламаттык сактоо министри жок азыр, негизги фигура ковид менен күрөшө турган. Анан ошонун баарын көрүп туруп биз азыр кайта айтабыз, а мына өкмөт иштей берсин деп. Бул өкмөт иштей бере турган болгондо мына Боронов ушул күнгө чейин иштеш керек болчу, МЧСти башкарып турганда. Анткени мыйзам турат 18 жылы кабыл алынган жарандык коргоону жөнүндө деген. Ошол жарандык коргоону системасын түзүп коюш керек болчу да ушул күнгө Боронов деген. А Боронов бир дагы иш кылган жок. Бир да иш кылбай туруп азыр биз кайра жоопкерчиликтин баарын Боронокко, ишенимдин баарын, үмүттүн баарын биз Боронокко жүктөп атабыз. Ушуга чейин бүт жагынан провалдуу Кларайым, ошондо азыркы өкмөт кантип отставкага кетиш керек? Өздөрү кетиш керекпи же кандай болуп калды? Кетти го, Абылгазиев кетти го. Абылгазиев кеткенде эле кетсин, өздөрү өз ыктыярдуу кетсин. Демек силердин талап алар кызматка, алар өздөрү самат отставкага кетиш керек өздөрү, э? Отставкага кетиш керек. Биз колубуздан келбей калды деш керек да, ачык элге айтыш керек. Мына Исмаилованы алып келип премьер-министр кылып койду. Исмаилова эч качан өкмөт структурасында иштебесе, тажрыйбасы болбосо, кантип ушундай адамды ушундай кырдаалда, коркунучта, мамлекет коркунучта турганда келет дагы Исмаилованы жүктөп коет жоопкерчиликтин баарын. Антип кызматка келип аткан адам өзү деле ойлонуш керек да, өзү деле ойлоп, мен ушуну алып бара аламбы, мен ушул адамдарды сактап кала аламбы, мен ушул ишти жүргүзө аламбы деген бир жоопкерчилик болуш керек да. Анан кызмат деген десе эле далбастай берген болбойт да. Кызмат деген өзгөчө кырдаалдарда болгондо дагы бул абдан чоң жоопкерчилик да. Эртең ким жооп берет? Но канча деген адам жок болуп кетти, ким жооп берет ушуга? Мисалы үчүн Исмаилова жооп берер, даярбы жооп бергенге? Кларайым, азыр сиз айтып атасыз да, сиз жаңы өкмөттү сөзсүз бул өкмөттүн азыркы күндө кризисти бир колдон чыгарып ийгендиги жөнүндө эч кимде бир күмөн жок да, булар чын эле колунан эч нерсе келбей калды деген. Бирок канчалык жаңы кандидаттарды сунуштаган күндө деле бекитүү укугу жогорку кеңеште калып атат да. Азыркы жогорку кеңештин абалын деле билебиз, алар кандай экенинчи. Ошол жогорку кеңеш биз чын эле элди коргой алган, реформа жасап ийе турган кишилерди бекитип берет деп кандай ишеним бар да?
Ой, Перизат, ал эч кандай проблема жок. Ал президент чогула болгула бир заматта бекитип бергиле десе, булар бир саат эле бекитип берет. Бизге качан эле жогорку кеңеш кичине каршылык көрсөтүп неметчиле. Буларды чогултуп коюш, проблеманы чечип коюш президенттин колунда. Булар азыр эч кандай туруштук да бербейт, эч кандай каршылык да көрсөтпөйт. Эмненин негизинде каршылык көрсөтөт? Мына өздөрү түптөгөн өкмөтү чабал алсыз болуп атат. Аны өздөрү деле депутаттар өздөрү мойнуна алып атат. Ошон үчүн мына азыркы келе жаткан 3 ай бул өтө мындай биз үчүн, мамлекет үчүн, ар бирибиздин өмүрүбүз үчүн чечүүчү айлар болуп атат. Эгерде баягы Оксфорд окумуштуулардын айтымы боюнча ноябрда экинчи толкуну келе турган болсо, мына өзүңөр деле эсептеп көрсөңөр, азыркы күндө официальный статистика боюнча канча пайызы ооруп бүттү? 80% калк ооруп бүтүш керек дейт. Азыркы статистикасы боюнча 10% да боло элек. 10% да боло элек. Демек алдыда экен да баары. Бардык нерсе алдыда болсо, анда биз азыр даярдык көрүшүбүз керек да. Нурсултан мырза, сизге суроодо ушинтип биз жогорку кеңешти чабал, анан өкмөттү чабал деп атып бардык бийликти жаңы жогорку кеңешти чакыруу укугун азыр алар эс алууда жүрөт, анан өкмөттү жаңы түзүмүн тактоо укугун биз президентке берип койсок, бул кандай бир институционалдык жактан бир кандай көйгөйлөр жаратпайбы мындай чоң узак убакыттын ичиндечи? Себеби дегенде жакында жогорку кеңештин шайлоосун күтүп атабыз, ошол убактарда кандай болуп коет? Биринчиден Клара айымдын мен кайрылышын көрдүм. Ал жерде Клара айым президентке айтып жатат, сиздин бездарная кадровая политика привела к такому состоянию. Анан ошол эле убакта, ошол эле президентке кайрылып жатканда, ал ошол азыркы кайрылуудан кийин ошол бездарная политика жакшы политика болуп кетеби деп суроо пайда болду биринчиден. Экинчиден Клара айым мыкты юрист, анан конституцияда бир да сөз жок, ошол президент өкмөттү түзөт депчи. Эми азыркы Атамбаев лагынан бери узурпация болуп өкмөттүн түзүмү аппарат президентадан бекитилип жаткан, бул ошол азыркы көйгөйлөр. Биз кризиске келгенбиз, күндө 80 000 адам өлтүрдү, бүгүн канчасы өлүп атат, бул баары бирдики. Ошол ар бир бийликтин бутактары өз ишин кылбаганда, мына жаз айында жогорку кеңеш ошол өкмөттөн талап кылыш керек эле. Мына больницалар бургулар, биз жетиштүү немебиз барбы, ресурстарыбыз, дары дармектерибиз барбы деп. Экинчиден тиги премьер министр ошол бүт жумуштарын аткарыш керек. Бул премьер министр биринчиден жогорку кеңешке эч кандай баш ийбейт азыркы убакта. Ошол бул президентке баш ийет, мына кечээ президент айтты, бул менин көзөмөлүмдөгү иш деп. Бирок бул конституцияда андай нерсе жок. Биз азыр Клара айым айтып аткан нерсе, бул ошол эле узурпация власти дегенди биз кайрадан коштоп берип атабыз. Биз президент мырза, сиз кайрадан келишиңизди алып, сиз ошол бездарный кадровый политиканы колдоп элеңиз. Биз ойлонушубуз керек да биринчиден. Давайте биринчиден пусть институттар жакшы өз функцияларын аткарсын. Өкмөт, эл колдогон өкмөт болуш керек, дайындалган эл колдогон жогорку кеңештен болуш керек. Биз азыр ошол баардык нерседен кайрадан артка кайтып, кайрадан президент сурап атабыз. Сиздин кадровый политикаңыз бузуп берди, бирок кайрадан антикризис өкмөттү түзүп бериңдер. Бирок антикризистик өкмөттүн составын ким сунуштайт аны? Макул. Эч ким сунуш кылбайт, жогорку кеңеш сунуштайбы? Же ошол жанагы макалалар жазган Байбутиев, же твиттерде отурган Батыралиевдин твиттеринен алып туруп, ошол ушулардан өкмөт болсо деп биз айтайбыз. Биз механизм жок да мындай укуктук. Укуктук механизм болгондон кийин анан кийин сүйлөшөбүз керек. Азыр биз кайрылуубуз менен кайрадан башаланман кылып, азыр мисалы үчүн элдер президент эмнеге унчукпайт? Президент унчукпай турган ал эч нерсе дебеш керек. Анткени хозяйственный, экономикалык же здравоохранениялык жооп бербейт. Биз аны кайрадан чыгарып алдык. Ал мындай элге кайрылып көчөдө жанагы врачтарга барып кайрадан пост колдук кылып атат. Биз кайра ушул институционалдык кризисти кайрадан коштоп колдоп көрүш керек атабыз. Эгер биз дагы азыр урматтуу президент антикризистик өкмөттү түзүп бер десек, биз сынанып атабыз. Урматтуу президент, сиз жанагы узурпация властитин Атамбаевтен башталды, улантып, кийинки немеге улантып бериңиз деп атабыз. Ошол антикризистик өкмөт ашып кетсе эки ай иштейт. Бул биринчиден эки ай иштегенге эч ким келбейт. Азыркы мына Боронов гана 3 ай премьер министр болуп берем деп атат. Бирок бул Боронов башынан ошол штабты башкарып келе атат, башынан аягына чейин жеткириш керек, ошол жоопкерчиликти ошол алыш керек. Азыр биз күндө 80 000 же 50 000 адам өлүп атат,
Biz kayradan hükümet üzerinde, hükümet sastarında diskursiyel olanlar biz eşkandaki moral canına maçıral usul yok. Ha, çok rahmet. Klarayım, sizge sırada antikrizistik hükümetin formatı kanday bolot, ağa mücelerde giyin sunuştay, cana vaqtsız işmerdülüğü kança vaqt bolot onlar? Мен Нурсултанга жооп берип коёюн да, Нурсултан айтып атпайбы, конституция боюнча болуш керек депчи. Конституция иштеген жок. Анан Нурсултан менден да жакшы билет. Конституция иштеген жок, Атамбаевдин учурунда да иштеген эмес, Жээнбековдун учурунда да иштеген жок. Анан азыр күндө биз конституциядай болуш керек деп, мына күнүгө 80 киши өлүп атат деп өзү айтып атат. Анан конституциядай болуш керек. Мына чабал алсыз иштей албаган өкмөт дагы деле иштей бериш керек десе, эртең канча киши өлөт? Эртең 80 эмес, 180 киши өлүшү мүмкүн. Ошон үчүн сөзсүз түрдө чукул түрдө алмаштырыш керек саясатты. Конституцияны карап отура бере турган кырдаал эмес азыр. Конституция буга чейин иштеген эмес, азыр дагы иштеген жок. Аны жок, башка буга чейин иштеген эмес, эми азыр ушундай өзгөчө кырдаалды иштесин деп отуруп карап отура беришибиз керек да. Андай боло турган болсо, конституция иштей турган болсо, биз азыр өзгөчө абал киргизгиле дешибиз керек. Мына конституция боюнча момундай эпидемия болуп күнүгө ошончо сандагы адам өлүп атканда мына өзгөчө абал кириш керек болчу. Бирок биз ага барган жокпуз да, анткени мына экономикабыз жабыркайт, анда такыр эле көтөрө албай калабыз кыйынчылыктарды деп киргизбей отурушат, туурабы? Анан айдын сиздин сурооңузга айта турган болсом, бул жерде биз өзүбүздүн кайрылуубузда президентке жүктөгөн жокпуз. Биз президентке айтып атабыз, оңдоңуз, буга чейинки каталарыңызды оңдоңуз. Президент катышат. Өкмөттү түзүүгө президент сөзсүз түрдө катышат. Президенттин таасири, салымы көп. Анан биз аны моунтип көз үстү жумуп коюп, жок, жогорку кеңеш эле жооп берет дегениңиз туура эмес да. Анткени факт боюнча ошондой болуп атат. Президенттин адамдары келип атат, аны элдин баары эле көрүп атат. Аны жөн эле катышап эле, ой, президент катышпайт, конституция боюнча катышпайт дегениңиз менен президент катышпай койгон жок. Президент катышып атат. Президент түзүп атат. Башчыларын президент коюп атат. Президент жактырбаса жогорку кеңеш бир дагы кишини ал жерге кызматка алып келбейт. Аны Нурсултан деле сопсоң түшүнүп турат. Анан жөн эле конституция боюнча болуш керек деп атканда кырдаал да кандай эмес. Башка күчтөр ошол конституцияны сактай турган, конституция менен иштей турган башка күчтөр, башка депутаттар, кесипкөй адамдар келгенде мына ошондой конституция иштейт. Конституция өзүнөн өзү эле иштей бербейт. Конституцияны адамдар иштетет. Конституцияны иштете турган адамдар келиш керек. Бийликке ошондо гана иштейт конституция деген. Анан айдын айтып атасыз, мына ким жасайт депчи. Анын өз механизми бар. Кандай болбосун өкмөт легитимдүү болуш керек. Биз азыр жакында киргизип атабыз. Эл өзү, эл мен билесиңер, биздин эл дайыма аябай активдүү катышат. Кандайдыр бир кызмат орду болсо, бардыгы ошого катышып, баланчаны сунуштап, тигини сунуштайт. Нурсултан айтып атпайбы? Ким келет азыр? Келебиз, жоопкерчиликти алабыз дегендер менен аттарын атап кеттим го. Твиттерде отурган Батыралиевди дейм. Батыралиев деген министр болуп иштеп кеткен. Батыралиев деген башка министрлерге караганда натыйжалуу иштеген адам. Ал билет ичиндеги системаны. Ал доктор, ал жөн эле твиттерде отурган блогер эмес. Батыралиев деген. Нурсултанга айтып койгум келип атат да. Ошол эле Байгутиев жашынакай планды берип атат. Мен жоопкерчиликти алам деп атат. Мына Абдрахманов деген сиз медицинанын тармагын бүт барын жакшы билген адам. Алып келсин ошолорду. Иштей турган адамдар толтура. Мына азыркыларга салыштырмалуу, ошол эле Исмаиловага салыштырмалуу, ошол ишти алып барып азыр жашынакай кылып барын бутуна коюп кое турган кандай болбосун бир күрөшкө мындай сабаттуулугун күчүн көрсөтүп ала турган Кыргызстанда адамдар аз эмес. Антип биз өзүбүздү кемсинтпейли, эч ким жок. Ким иштейт? Иштейт. Ишеним кылабы, колдоп берели ошондой адамдарды. Президентке сунуштайлы. Сунуштайлы, аны эмнеси бар экен? Сунуштап эле атпайбыз баарыбыз эле. Соц тармакта отуруп алып, тиги болсун, бул болсун деп. Мына азыркы жакын күндө биз ошондой бир форма иштеп чыктык. Сунуштай турган. Өзүбүз да сунуштап атабыз. Элдин дагы сунушу менен ушундай бир ушундай кризис учурунда иштей турган адамдарды да сунуштайлы деп атабыз. Ошону эске алыш керек мына. Эл деген азыркы күндө мамлекет кыла турган, мамлекеттик кызматчылар кыла турган иштин баарын эл аткарып атат. Анан бирөөнү дайындаганга келгенде эле эл жок, кое турган киши жок, өздөрү билсин болбойт. Мына эл катышып атабы, эл көтөрүп атабы, эл жасап атабы, мына ошол нерсени дагы азыр эл чечсин. Рахмат. Кларайым, сиз мисалы айтып кетпедиңизби, антикриз өкмөттүн формату боюнчачы,
ошол эле Батыр Алиевди мисал кылдыңыз, Абдрахмановду, булар врачтар да. Мен түшүнүмө караганда булар соц тармак боюнча вице-премьер же саламат сактоо министри болуш керек, э? Бирок ошо антикризистин өкмөттүн башында сиз мисалы кимди көрөсүз? Эми буга чейин эки ай эмес, 3 ай болуп атат да, жалпысынан алганда 3 ай болуп атат. Анан мен башында эле баягы башталганда эле ушул нерсе башталганда эле айткам. Иштей турган адам, ушул нерсенин баарын иштеп алып кете турган адам менин өзүм жеке пикиримде да. Темир Сариев. Мен ошондо соц тармакка жаздым. Мына мен Темир Сариевди көрүп атам. Темир Сариев азыр ишти алып кетет эле десем, элдин баары жабылып, жаман көрүштү. Темир Сариев тигини кылган, буну кылган депчи. Ачында мен адамды жеке өзүм тааныштыгым бар, угуп жүрөм, көрүп жүрөм, сүйлөшүп жүрөбүз. Азыркы күндө ал адамдын дагы мындай немеси бар да, көрүп турат да, ситуациядан кандай алып чыгыш керек, эмне кылыш керек экенинчи. Анан уюштургуч немелери да жакшы. Жөндөмдөрүчү, мен оюмча ушул киши азыр премьер болсо, мына ушул 3 айда жакшы бир жардам берет эле мамлекеткечи. Мен ушул кишини көрүп атам. Андан башка деле өкмөт иштеп кеткен адамдар бар. Мисалы Өмүрбек Бабанов келсе деле азыр мен оюмча ишти алып бара алат. Ал кишинин да ошол жерде тажрыйбасы бар. Эмне үчүн жок? Мына элдин баары ойлойт, айдын сен күлүп атасың, эже тиги өзөрүн конкуренттерин неме кылып атат депчи, агитация кылып атат. Жок. Мен мисалы азыр шайлоону же болбосо өзүмдүн партияны же болбосо биздин рейтингди ойлогон жокмун. Ушундай бир адамдар келип азыр ишти алып кетсин деп атам. Ушул 3 айда сактап калсын деп атам. Тем более республика азыр биз шайлоо катышпайбыз деп койду. Шайлоо катышпаса мына азыр келип жардам беришсин. Анда бул кайрадан эле ошол реформа партиясынын конкуренттерин өкмөткө иштетип рейтингдерин азайтып коеюн деп атасыз балким? Жок. Бул эми айтып атат го, бул самоо убийство депчи, мындай учурда өкмөткө иште. Жок, мен ал жагын ойлогон жокмун. Мен азыр мисалы конкуренция жагын же болбосо политтехнология жагын ойлогон жокмун. Айдын мен билесиң го, мен андай эки жүздүүлүгүм жок да. Мен айтсам бетке айтам, оюмдагыны айтам. Ошон үчүн сен суроо айтпайсыңбы, сиздин пикириңизде ким келип иштеп бере алат эле депчи. Мен өзүм билген иште азыр алып барып кете турган адамдарды мен өзүм жеке пикиримдеги, мен өзүмдүн оюмду айтып атам да. Ушундай адамдар азыр мен көрүп аткан адамдар ушулар да. Чукул 3 айдын ичинде азыр болгондо да баягы өкмөттүн ичиндеги ишти билген адам керек да. Азыр баягы өкмөттө эч качан иштебеген адамды алып барып койсок, мисалы Айда Исмаилова окшогон адамдычы, дагы деле баягы башаламандык кылып берет да. Ошон үчүн ишти билген, өкмөттө иштеген, ишти билген, өкмөттүн ичиндеги структураларды билген адам келсе, 3 айда иштеп берсе, кризистен чыгарып туруп бир багытка коюп берсе жакшы болот эле. Андан кийин баары бир баягы шайлоодон кийин баардыгы жаңы өкмөт келет, жаңы адамдар келет. Бирок именно ошол кеп ошодо болот да, кризиске каршы иштей турган элдин ишениминде негизделген кризиске каршы иштей турган өкмөт болуш керек да. Нурсултан мырза, силерге суроо да, азыр Клара айым өзүнүн сөзүндө мурда ошол эле кызматтарда иштеп кеткен, өкмөттү башкарып кеткен көп кишилердин атын айтып кетти. Анан бул жерде кандай болуп калат? Себеби дегенде азыркы кезде ошол эле саламаттыкты сактоонун же болбосо өкмөттүн ушул убага келишинде бул кишилердин деле салымы бар да. Бул кишилер ошол убагында иштеп кеткен. Анан экинчисинде болсо ошол эле мисалы үчүн Темир Сариев боюнча аларды деген көптөгөн ошол Кыргызстандагы ишкерлер бизди бажы союзуна киргизип салды деп көп сөздөр айтылып жүрөт да. Анан киргизип анан көп ишканалар жабылды, же болбосо бизнеске тоскоолуктар күчөдү деген сөздөр айтылып жүрөт да. Анан биринчиден бул кыргыз саясатындагы репутация институтунун институту жөнүндө суроолор болуп жаратып атат. Анан экинчиси деген ошол мурда иштеп кеткен, ушул кызматты ээлеп кеткен кишилердин моралдык укугу жөнүндө кандай болуп калат да ошондо? Биз мына кризис антикризистик өкмөт керек деп айтып атабыз, бирок кризис кайдан пайда болду деген сөз ачык эле калып кетип атат. Мисалы үчүн ошол эле больницалардын даярдыгы эметтиги, ошол инфраструктуранын абдан начар экендиги, ошол врачтар менен медсестралардын айлыгы 3000 сомдон 5000 сом экендиги бүгүн пайда болгон жок да, же кече пайда болгон жок да. Бул ошол 30 жылдан бери ошол коррупциялык системанын орношкону, ошол Клара айым айткандай эле эки
премьер министрдинде эле салымы бар да ошол. Же ошолор барында ошол врачтар же больницалар андан жакшы даярдыктай болгон. Экинчиден буларды айтып атабыз. Биринчиден ошол мыйзам талабына келейик. Анткени кризистин эң түпкү жагы ошол. Кайра эле жанагы эскилер мурда жакшы иштегендерди алып келип, кайра эле ошолорду орноштуруп, кайра эле ошол эски эле метод менен азыркы көйгөйдү чечкенге болбойт да. Чоң рахмат. Клара айым, сизге суроодо, эгер ошол эле жаңы өкмөттү эгер президент кабыл алып, сиздердин ой пикирлериңизди эгер ошол жогорку кеңеш кайрадан ошого мүмкүнчүлүк берип, ошол кишилерди жаңы атайын сессия чакырып, чукул сессияга чогулуп, ошол кишилерди топтой турган болсо, азыркы убакта алардын биринчиден мынал жакында буюрса жогорку кеңешке шайлоолор болот, анан азыркы убакта кризис бак. Ошол эки нерсеге кандай бат түрдө көнүгүп кеткенге, анан ошого даярданууга кандай мүмкүнчүлүктөрү болот да жаңы өкмөттүн? Биз азыр кандайдыр бир көп мындай узак мезгилде сезиле турган эме созула турган реформалар жөнүндө сөз кылган жокпуз да. Биз азыр мына ушул ситуацияда э ушул ситуацияда мына адамдарды сактап калыш үчүн эмне аракет көрүш керек деген маселе турат азыр. Аны биз азыр ой баягылардын баарын тергеп ана мындай ана бул адамдар келбеш керек деген нерселер жөнүндө сөз кылган жокпуз. Анын баарын талдап отурсак ал сөз бүтпөйт. Азыркы кризис мисалы азыркы ковидке байланыштуу болуп аткан кырдаал бажы союзунан же ЕАЭСтен келип чыккан жок да, туурабы? Анткени немеси даяр болуп турган медицинасы өнүгүп турган мамлекеттер деле азыр кыйналып атат. Америка Кошмо Штаттарын деле көрүп атат. Медицинасы өнүгүп турган Италия, башка европалык мамлекеттер эмне болду? Бирок бул жерде азыркы өкмөт жөнүндө сөз болуп атат. Эки ай өзгөчө абал деп эки ай камалып отурду. Ушул эки айдын ичинде ушул азыркы иштеп аткан өкмөт Воронов ошол жерде бар болчу, Исмаилова депутат болчу. Эмне иш кылды? Эмне үчүн даярдык көрүшкөн жок? Эмне үчүн прогноз кылышкан жок? Ошол мезгилде эле айтылып атпады, келет, баары бир болот, баары бир ооруп чыгыш керек. Баланча пайызы өлүп калышы мүмкүн деп ошол кезде эле мына прогноздор берилип атты. Анын баарын окуп аттык, көрүп аттык, ошонун баарын прогноз кылып мына биз азыр өзгөчө абалдан чыксак, анан кийин элдер кайра ишке киришсе, коомдук катышуулар башталса эмне болот? Оорулар башталса бизге канча реанимация керек болот, канча больничный койка керек болот, канча эмне деген дары керек болот деп ошол эки айдын ичинде, мына андан бери эки ай, үч ай өттү, төрт ай өттү. Ушул төрт айдын ичинде даярданып койсо болот беле, болбойт беле? Мына кеп ошодо болуп атат. Ошол даярдыкты көрбөгөн адамдарды биз азыр кайра башчы кылып отуруп ошолордон үмүттөнүп отурабыз да. Көрүп атабыз шабалдыгын, алсыздыгын, баарыбыз көрүп эле турабыз. Ал иштин баарын коомчулук кылып атат, эл өзү кылып атат. Дарыны деле элдер өздөрү алып келип атат, больницаларга деле өздөрү жеткизип атат, үйлөрүнө деле өздөрү дарыланып атат. Мамлекет жок. Мына мен өзүмдүн пикиримде азыркы күндө ушул ситуацияда мамлекет жок, башкаруу жок. Карайым, чоң рахмат. Карайым, чыгып кетти көзөмөлдөнчү. Ушул ситуацияны көзөмөлдөй турган адамдарды алып келип коюп койсо азыр ситуация оңоло баштайт. Биз дагы үч ай күтүп отура албайбыз. Шайлоо болсун, анан кийин жаңы адамдар келсин депчи. Шайлоо кандай болот? Мына силер айтып атпайсыңарбы? Ошол адамдардын жоопкерчилиги болуш керекпи? Жоопкерчилиги бирок өзүңөр деле мына Бабановду иштетти, иштеткен жок. Саясий оюндардын аркасынан кетти ал киши дагы, туурабы? Сарифти деле иштеткен жок. Мына мен бүт талдап көрдүм ошол саламаттык сактоо неме жагынан, санэпидемиологиялык көзөмөл жагынан кандай мыйзамдар бар экен депчи, кандай нормативдик актылар бар экен деп. Сариф учурунда бүт жаңыланып жакшы кабыл алынды, бирок аткарылган жок. Өкмөт улам алмашып атат, иштейбиз деп келген адамдар өздөрүн немесине жетпей калып атат. Иштебеген эчтеке иш алып бара албагандарды отургузуп коюп атабыз да, иштей бергиле депчи.
Кларайым, сиздин оюңуз боюнча Кыргызстанда сайтатпайсызбы? Өкмөт жоопкерчиликтүү, ошон үчүн өкмөт иштей албай калды, ошон үчүн антикризистик өкмөт курушубуз керек деп. Ал эми ошо сиздин оюңузча президенттин жоопкерчилиги кандай бул пандемияга? Эми өзгөчө кырдаалга чейин, ковидке чейин иштебеген конституцияны биз азыр ушундай кырдаалда өлкөнү сакташ керек болуп турган кырдаалда, адамдардын өмүрүн сакташ керек болуп турган кырдаалда конституция иштесин деген талап мен үчүн мисалы мындай түшүнүксүз болуп атат да Нурсултан мырзанын талабычы. Анан Нурсултан мырза эмнеге президентке болушатканы мага белгисиз, бирок аны далилдештин да кереги жок. Азыркы күндө бүт маселенин баарын кандай болбосун президент чечет, президенттин аппараты чечет. Өкмөттүн үстүнөн башкарып турган президент менен президенттин аппараты. Анан Нурсултан мырза айтсынчы, Абылгазиев кимдин кишиси, кимдин кадры? Ушуга чейин мына Иштеки иши алпарбай анан тынчытып кетип калган. Боронов кимдин кадры? Мейли Исмаилова жогорку кеңештин фракциядан келиптир, анткени бөлүп алышкан бөбүт кызматтарды коалицияга кирген фракциялар тууралуу. А бул кадрлар өкмөттү баштап аткан. Эгерде президент мисалы жок Боронов болбосун, иште алып бара турган башка киши болсун десе эмне? Жогорку кеңеш жок дейт беле? Эч качан жок демек эмес. Көп нерсени азыр президент чечип атат. Туура юридикалык жактан биз азыр мисалы президентке иштеке дей албайбыз, анткени президенттин эч кандай ыйгарым укугу жок. Бирок факт боюнча алганда бүт нерсени мына президент өзү деле кече интервьюсунда айтты. Бирок элге оодарып койду күнөөнү. Силер болсо мына өзгөчө абал карантинден чыгып кеттиңер, маска кийген жоксуңар, аралыкты сактаган жоксуңар деп элге оодарып койду. А өткөндө өзүңөр көрдүңөр жанагы Абылгазиевди узатып атканда бир дагы маска кийген кызматкери жок, өкмөттүн кызматкери. Бүт составы чыгып аралыкты сактабастан сүрөткө түштү, маска кийгендери жок. Ошонун эртеси жарымынан көбү ооруп калды. Өткөндө биз минус бардык, минус жабык ооруп ататлар. Бүт баары ооруп атат. Ким күнөөлүү ошого? Ошолор үлгү көрсөтүш керек эле, балык башынан сасыйтпей. Ошолор үлгү көрсөтүш керек эле. Эмне үчүн президент анын баарын элге оодуруп атат? Силер күнөөлүүсүңөр деп. Түшүнүктүү. Кларайым, азыркы азыр биз мурдакы эфирлерде биз ошол президентке карата дагы бир көрүлүп аткан бир инициатива көтөрүлүп аткан боюнча импичмент боюнча сүйлөшкөнбүз да. Эгер азыркы күндө мисалы үчүн кандай деп ойлойсуз, эгер азыркы күндө президент өзүнүн ушул мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып алсы, ансыз деле пайдаланытпай өкмөткө жогорку кеңешке болгон басымы күч аябай күчтүү да, элге карага башка органдардын менин үч бутактын ортосунда эң күчтүүсү азыр президент болуп атат. Анан азыркы күндө ушул президент сиз айткандай ушундай өзүнөн жоопкерчиликти алайын деп аткан убакта кайрадан ушул сиз айткан кадамга барабы? Ошол жөнүндө сиз кандай ойлойсуз да? Сиз ансыз кандай кадамга берди? Өкмөттү тандап берипчи, анда ал кайра эле ушул өзүнүн жоопкерчилигине тастыктап туруп, анан келечекте деген бир импичментке экс президентти да импичментке тартса болотпу? Ошого өзүнө мындай түздөн түз жол ачып коет да. Түздөн түз жол ачып койду. Анан конституция боюнча президент өкмөт менен жогорку кеңешке салыштырмалуу, анын ыйгарым укугу дагы аз. Биз 20 ашык ыйгарым укуктарын кыскартып койгонбуз. Эгерде президент конституция боюнча иштей турган болсо, мына азыркы күндө мен эч нерсеге жооп бербейм деп отурмак да. Кечээ президент интервьюсунда айтты, мен көзөмөлүмдү, жоопкерчилигин өзүнүн мойнуна алып атат. Эмки чакырылышта мына депутаттар жаңы шайлоо болуп депутаттар келгенде акыбал кандай болот? Эгерде президент Атамбаевге окшоп кайра эле баягы өзүнүн кол астындагы партияларын азыр административдик ресурсту колдонот, алардын катарында жалаң байлар тууралуу ошолордун баарын азыр жогорку кеңешке алып келе турган болсо, кийинки мамлекеттин кийинки өнүгүүсүнө өзүнүн баягы президенттин кол астында иштей турган жогорку кеңешти дагы бир жаңы чимкириктерди алып келе турган болсо, мамлекеттин кийинки өнүгүүсүнө толугу менен президент өзү жооп берет. Ошондуктан бул шайлоо абдан маанилүү шайлоо болуп атат да. Бирок өткөндө айтты, мен шайлоо процесстерине киришпейм, бир дагы партияны колдобойм деди, туурабы? Бирок колдобойм дегени биримдик айтып атпайбы? Биз президенттин партиясы деп биримдиктин өзүнүн баягы немеси айтат, башчысы айтат. Биз президент партиясыбыз депчи. Эгерде азыр киришпей турган болсо, жаңы күчтөр, жаңы адамдар, жаңы жүздөр
президентке президенттен мындай өзүнчө бир бийлик бутагы боло турган парламентти бийлик бутагы кылып алып кете турган адамдар келе турган болсо анда туура анда президентти мамлекетти башкаруудан азыркы мамлекетти башкаруудан четтетип туруп өзүңүздүн ыйгарым укугуңуздун алкагында гана иштейсиз деп кое турган парламент келе турган болсо анда жоопкерчиликти азыр эми баягы өзүңөр көрүп атасыңар кырдаалардан татаал бул дагы күзүндө чечилбейт өзгөчө экономика ковид кеткени менен экономика маселеси калат ошон үчүн кийинки жоопкерчиликтин баарын жогорку кеңеш жана ошо жаңы чакырылыштагы депутаттар түзө турган өкмөт алат жоопкерчиликти ошон үчүн президент дагы азыр ойлонуш керек да эмне кылам мен жоопкерчиликти ала турган болсом анда мен кайра кол астын менин тилимен чыкпай турган менин буйругум аткара турган депутаттарды түптөйм деп жаңы эми алып келет анда шайлоого киришчү анан жок жаңы күчтөр келсин мен конституцияда кандай укук берилсе мен ошону гана аткарам дей турган болсо анда шайлоого киришпеш керек маселе ошондой чоң рахмат биздин убактыбыз аягына чыгып калды анда урматтуу теле көрүүчүлөр биз азыр тегирмен теле берүүсүнүн алкагында жаңы өкмөт же болбосо жаңы кризистик өкмөттү түзүү зарылбы ошонун алкагында сөз кылдык бул үчүн биз ошол демилгени көтөргөн Клара Сооронкулова айым реформа партиясынан жана Үмүт 2020 кыймылынан Нурсултан Акылбек менен бул жерде талкуу курдук алып баруучулар мен Перизат Сайтбурхан жана Айдын Бакытбек кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар